Кетейин, ушу алыста жүргөн мигранттарга рахмат. Бизге окшогон инвалидтерге жардам берип, бизди колдоп, ушу азаматты колдоп, бияктан элдин батасы тие берсин ушу алыста жүргөн мигранттарга. Силерге да рахмат. Үй бүлөңөрдө, ишиңерде ийгилик болсун. Силерге рахмат, ушунча элди колдоп, ушунча элди жактап, алыста жүрсөңөр да, өзүңөрдү ойлобостон элди ойлоп атасыңар. Ушу алыста жүрүп алып, силер ойлоп, силер колдоп атасыңар, канча кишинин сообуна калып атасыңар. Ыраазымын мен силерге. Өзүмдүн ак тилим менен айтам ушул ыраазычылыгымды. Бизге ошол инвалидтерге жардам бергенине рахмат. Ишиңерге ийгилик, албан албан ийгиликтерге жетишкиле. Ушу бизди эстеп жардам берип турганыңарга чоң рахмат. Это, спасибо, благотворительный фонд. Благодарим за помощь людям старым. И это самое, дай Бог вам большого счастья. Иммигрантам это самое, за помощь. Жардам берип жаткан алыстагы мигранттарга аябай чоң ыраазычылык билдиребиз. Өздөрү алыста болсо дагы, ушул жактагы жетип жетишпей аткан үй бүлөлөргө жана бир жак ден соолугуна байланыштуу инвалид болуп, пенсиясынан кийин дары дармекке, кийим кечекке жардамдар тийип аткандарына чоң ыраазычылык билдиребиз. Ден соолугуңар чың болсун, өмүрүңөр узун болсун. Бизден каалаганыбыз ден соолук. Аябай чоң рахмат, ыраазычылык билдиребиз. Приношу огромную благодарность всем иммигрантам, которые помогают нашим кыргызстанцам, которые нуждаются в помощи. Огромное большое спасибо. И еще хочу поблагодарить главу местного нашего благотворительного фонда. Всем вам здоровья, огромное спасибо за поддержку, за внимание. Еще раз благодарю вас. Спасибо. Мен ушул жерге келип, кайрымдуулук фондко келип, ушу кийим алып атканыма сиздерге да ыраазычылык билдирем, чоң рахмат. Кийип турган куртканы да алдым, ушу майда чүйдү алдым балдарыма дагы. Сиздерге чоң ыраазычылыгымды билдирем, чоң рахмат. Мен керектүү нерселеримди алдым: сумка, кийимдерди, өзүмө керектүү нерселерди алдым. Кайрымдуулук фондуна келген магазинине өзүмө керектүү кийимдерден алдым. Мен кайрымдуулук фондуна келип, ушул магазинден кийим кечек алып жатам. Кимде ким ушул кайрымдуулук фондуна жардам берип аткан болсо, аларга Алла Таалам өз ыраазычылыгын берсин. Биз сиздерге рахмат, ушинтип эл журтка кайрымдуу кылып атканыңыздар үчүн. Эки дүйнө жакшылыгын берсин. Ушул фонд аркылуу канчадан адамдар жакшылыктарды, ийгиликтерге жетип атат.